Жалал Абад шаары боюнча 37.565 шайлоочу катталсанын 65% шайлоодо өз добушун берди. Кайсыл бир партия эл ишемине көбүрөөк ээ экендиги дайын болду. Серепчи Узакбай Маматкуловдун ырастоосунда шайлоо тынч өттү. Бул башкы жыйынтык. Ал эми шайлоочулар болсо шаардын келечеги үчүн өз тандоосун жаратты. Бүгүнкү күндө ошол эле партиялар койду. Кайра эле бүгүнкү күндө ошол эле партиялар келди. Кече күнү негизинен өзү тынч өттү, жакшы эле өттү. Анча мынча жерлерде эле бир айтышуу, тартышуу, бири бири партиялар бири бирине болгон нааразычылыктарды айтышып ушундай нерселер жүз берди. Анан мындай орчундуу нерсе жүз берген деле жок. Шайлоо тынч өткөнү менен арасында таза эмес шайлоочулар да болгондугун серепчи четке какпайт. Өзүнүн гана эмес балдарынын келечегин да бир болбогон акчага айырбаштаган көз караш жакшы жакка калыптанбаса өлкө келечегин тумандатат. Эл деле ошого көнүп бүттү. Элге карап туруп тиги саясий партиялар деле ошого көнүп бүттү. Себеби бүгүнкү күндөгү биринчи муктаждык бул ушул нерсе экен. Ошо акча кызыктырат, акча чечет ар кандай нерсени деген ушу позицияда колдонуп атышат. Эми бул чынын айтканда бул эми убактылуу көз караш болушу керек. Себеби баягы цивилизациялуу өнүккөн коррупцияны жоя турган өлкө чынын айтканда бул нерседен чыгыш керек, чекеге чыгыш керек. Бир пикирге келише албай өзүн өзү таркатып экинчи шайлоого бет алган партиялардын ички таарынычы талашуусунда бул шайлоо таада тынч өтөр бекен деген күмөн сүрөт шаардыктар деле. Кечеги шайлоодо бир аз ыңгайсыздыктар жаралган менен тынч өттү. Шайлоочулар да активдүүлүгүн көрсөтүштү. Мен 21-нчи мектепке барып шайлоого катышып келдим. Элдер бар, нормальный. Башында кичине задержка болду баягы компьютерден. Калгандары жакшы эле өттү бардыгы. Негизи баягы карганда сөздөр болуп аткан. Абдан жакшы өттү. Эми баягына чыгышып бир немеге ынтымакка келип эмесин шайлап коалициясын эме кылып алышса болду да. Шайлоо абдан жакшы өттү десем болот. Эч кандай трения, карама каршы, бирөөнү коркутуу, үркүтүү, попузалоо болгон жок. Өзү шайлоонун табияты ушундай экен да. Бирөө чуркаган алат, чуркабаган калат дейт. Аракет кылгандар алды, жакшы. Мына азыр СДПК менен өнүгүү почти бирдей эле болуп калыптыр. Шайлоочунун саны боюнча дагы, анан кийин проценти деле бирдей эле почти. Ну баары бир өнүгүү биринчи болуп калыпты. 23 голос алды да опережениеде экен. Жалал Абад шаардык кеңешинде өткөн мөөнөтүнө мурда шайлоого 7 партия КСДП, Ата Журт, Республика, Өнүгүү Прогресс, Бүтүн Кыргызстан, Кыргызстан жана Мекеним Кыргызстан партиялары атсалышкан. Аймактык шайлоо комиссиясынын билдирүүсүндө алдын ала жыйынтыктар чыгарылды. Мыйзам бузуулар боюнча расмий бир да арыз келип түшпөгөн. Өнүгүү, СДПК, Мекеним Кыргызстан, Ата Журт, Республика, Кыргызстандар мандатка жетишти. Анан шайлоочулардын келиши аябай жакшы болду. Жалпы явка 65 тегерегинде болду. Буга чейин анчалык көп адамдар келчү эмес. Эртең менен саат 8:00 баштап 12:00 чейин адамдар абдан көп катталышты. Анан түштөн кийинчерээк кичине азайды. Келген шайлоочулардын 7% өлчөмүн баскандар ошол эмеге мандатка ээ болушат. Бул 6 партия. 6 партиянын негизинен эң биринчи болуп Өнүгүү Прогресс алдыда кетип атат. 9 мандатта алдын ала маалымат менен 9 мандатка жетиш керек. Экинчи тизмеде СДПК партиясы, ал 8 мандатка жетиш керек. Үчүнчүсү Ата Журт менен Мекеним Кыргызстан партиясы 4 мандаттан, ал эми Кыргызстан партиясы менен Республика партиясы 3 мандаттан. Ошентип баардыгы биригип 31 мандат. Бул алдын ала маалымат болуп эсептелет. Бул акыркы аймактык шайлоо комиссиясы жыйын өткөргөндөн кийин баардыгы эсептелип такталгандан кийин анан кийин мандатты расмий жарыялайбыз. Шайлоочулардын көңүлүндө эми бул партиялар өз мандатын алып баштагыдай бир кызмат үчүн кылышпаса деген гана ой. Анткени Жалал Абад али бюджети жок отурат. Эске салсак, 21 жергиликтүү кеңеште кезектеги шайлоосу 20-сына мөөнөтүнөн мурда шайлоо болгон. Буга чейин аталган шаардык кеңеште жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органынын башчыларын шайлай албай, БШКнын сунушу менен президент аларды таркатып мөөнөтүнөн мурда шайлоо дайындалган болучу.